Талас областындагы Көк Ой айыл аймагындагы Көк Ой жайыт комитети 2009 жылы ноябрь айында каттоодон өтүп, өзүнчө жайыт пайдалануу бирикмеси болуп түзүлгөн. Анда 13 кызматкер эмгектенет. Көк Ой жайыт комитетинин жалпы аянты 11663 гектарды түзөт. Жалпысынан алганда жайыттар жакынкы, ортоңку жана алыскы болуп үчкө бөлүнөт. Анын ичине суу самыр жайлоосу да кирет. Каттоодон өткөн малчыларга жаз мезгилинде малынын санына жараша жердин аянты такталып, жайыт билеттери берилет, дейт Айстан Касенов. Азыркы күндө бизде 55 жайыт пайдаланучулар каттоодон өткөн, ар бири менен келишим түзүлүп, арыздар кабыл алынып, жайыттарга бөлүнүштүрүлөт. Жаз мезгилинин алгачкы күндөрүндө көкөйлуктар чогулуп, өз ара пикир келишип, жайытка чыкчу малдын баасын аныкташат. Быйыл сүйлөшүп, өз макулдашуулар аяктаган соң, ар бир бодо малга 86 сом, кой баласына 17 сом өлчөмүндө салык төлөнөт деп чечишкен. Жазында бюджетти карап жатканда жайытты оңдоо иштерине канча каражат сарпталат, ошонун баарын эсептеп туруп жыйынтык чыгарабыз, дейт жайыт комитетинин жетекчиси Айстан Касенов. Жакынкы аралыкта ишке ашуучу долбоордун алкагында малды кармоочу короолорду салганы жатышат экен. Учурда мал кармоочу короолор жок болгондуктан кубкаларды куруу иштерин туура көрүшкөн. Анткени адистердин айтымында кубкада жашаган мал жандыктар түрдүү жугуштуу оорулар менен көп оорубай тургандыгы байкалган. Кубкага салынган мал жугуштуу оорулардан оолак болгондуктан аларды куруу маселеси да чечилген турат, деп билдирет Айстан Касенов. Экинчи көйгөйүбүз болсо, бул техника маселеси болчу. Алыскы жайыттарга бир күнгө биз техника жалдасак 10-15 миң сом каражат кетип калчу. Ал эми долбоор аркылуу биз катапилер алайлы деп алайлы деп атабыз. Ал болсо алыскы жайыттын жолдорун оңдоп берет экен, чоң жумушту кылып берет экен. Азыркы күндө сарайлардын тегерегинде 40 батпай жатат малчылардыкын, сарайдын ичин тазалашканга аябай убара болушуп атат. Ошо техникабыз келип калса, буюрса тегерек четин бар деген тазалап ыраатына келтире турган ой болуп атат. Биздин башкы максаттарыбыздын бири бул малдын асылдуулугун арттыруу, дешет көк ойлук жайыт комитетинин адистери. Учурда жасалма уруктандыруу менен да малдын асылдуулугун арттырууга аракеттерди көрүп жатабыз, дейт комитеттин жетекчиси. Алардын асылдуулук жагына көп маани бере турган ой болуп атат да. Мындай айтып кеткенде 10 уй, азыркы 10 уйду бакканча жасалма уруктандыруудан жакшы уйлардан породасы таза уйлардан бир 2-3 уй баксаң ошол 10 уйдун сүтүн деле берет экен, ошонун этин деле берет экен. Азыр биздеги беринсирин фермерлер ошол жагына көп маани берип, мына Россиядан бери уйлар келип атат, койлорду алып келишип атат. Асылдуулук жагына көбүрөөк маани берилип атат. Ошондуктан биз жазалма уруктандырууну 3-чү долбоорго быйылга көрсөтүп жатабыз. Мамлекет өзү каржылабагандыктан мал жандуу айылдыктар долбоорлорду жазып, анын эсебинен мал чарбачылыгын өркүндөтүүгө умтулушат. Ар бир малдын ээси өзү төлөгөн каражатка айылдагы көп социалдык объектлер оңдолуп, жашоо шарттар түзүлүп жатканын көргөндөн кийин жайыт акысын кечиктирбегенге аракет кылып калышты. Андыктан каражат маселеси да акырындап чечилип жатканын айтышат. Мындан бир топ жыл мурун жайыт комитетинин бюджети тартыш болчу, деп эскерет Айстан Касенов. 3 жыл мурда бир 100 миңден ашыраак эле тыйын болуп аткан. Азыркы күндө бизде 230 миң тегереги болуп атат бюджет. Бул эмнени айтат? Бул малдын жылдан жылга көйгөнүн айтат. Анан малчылар өздөрү деле билип калды, азыр малдын башын санын так айтып санына жараша жайыттар кененирээк берилет да. Ошол малчылар малдын санын дагы так айтышып көбүрөөк жайытка пайдаланайын деген ой менен азыркы күндө ушундай иш жүрүп атат. Айстан Касеновдун айтымында жайыт пайдалануучулар мыйзамдын негизинде акча каражаттарын төгүшөт. Малчылар 1 ноябрга чейин өз убагында салыкты төлөбөсө, үстөк пайыз менен салык төлөп калышы мүмкүн. Аны малчылар бүгүнкү күндө жакшы эле түшүнүп калышкан. Мурун биз өз каражаттарыбызга жолдорду оңдочубуз, деди ал. Эгерде бюджет менен айтып кетсек, бизде эми чоң деле акча эмес, бирок а деле майда жумуштарга жарап жатат. Анан эми мына көбүнчө ишенебиз, үмүтүбүз долбоорго, ошо долбоор ишке ашып бүтүп калса жайыт
жайыт жагы абдан жакшыртуу жагы жакшы жагына кетерин деп ойлойм. Андан сырткары жайыттардын абалына аба ырайда бир топ таасирин тийгизери маалым. Быйыл көк кой аймагында жамгыр көп жаап, жайыттардын абалы бир топ жакшырган. Малчылар жазында жакынкы жайыттарга, ал эми жай мезгилинде алыскы жайыттарга чыгышат. Күз мезгилинде болсо көчүп келишип, кыштоону жакынкы жайыттарда өткөрүшөт, дейт жайыт комитетинин төрагасы Айстан Касенов. Көбүнчө жазга мал малчылар менен пайдаланат. Анан алыскы жайлоодон келгенден кийин күзгө мал кайрадан ушул жерге келип, сарайларда кыштоошот. Курак чөбүн беришет. Аба ырайга байланыштуу эгерде жаан чачын болбой калса, күн көйбөт, бизде батырак күйүп кетет. Ал жылдары биз тоюпту көбүрөөк топтоого аракет кылабыз. Эгерде долбоор ишке ашып калса, биздин шарттарыбыз бир топко жакшырмак, дешет көк ойлуктар. Каражат маселеси чечилип калса, асыл тукум мал жандыктарыбызды чет өлкөлөргө экспорттоого шарт түзүлмөк деген ишеничибиз бар, деп сөзүн жыйынтыктады Талас областынын көк ой айыл аймагындагы көк ой жайыт комитетинин жетекчиси.